Қандайсың қолдап берсін қорғай бер. Сенің жардағың менен аман есен жете алайын. Болды эми сен нелегалсың. Сени ешким издебейт. Ешкимге жардам бербе, ешкимден жардам күтпө. Өзүң менен өзүңсүң. Егер дүйнөдө баары мага каршы болсо, сен менин жанымда каласың. Эгерде азыр могу дасторкондо сахар тургандачы, сахар кара десеңиз кара дейт элем. Бисмилля. Светтери ойнотпай отура берейин, а? Ой, бой, как тут интересно. Кадр булбайт экен эле койда. Чикилешелиби? Да. 1, 2, 3. Райл, сырсыл дейт. Биринчи баштан. Оң жактан баштайык, а? Ну-ка. Менин кайсы сапатым сага таптакыр жакпайт? Ай, ушундай сразу эле. Жакпайтпанбы? Мушкача жагаттан. Жакпайт. Эмне? Ну, скорее всего, сиз чалам деп чокулуп кетесиз. Аз чалам деп туруп. Шынага болду, чалбайт дейм. Болду. Я уже привыкла. Мындай эмеге ответ эмне үчүн андай жакпайт? Эмне үчүн? Да нет? Жок, объяснение. Азыр чалам деген себеби мен всегда бирөө менен сүйлөшкөндө чалсабыз, сен азыр чалсабыз чаламан деп кое бересиң да, мен всегда счастье болосуң. Көңүл оорутайын деп. Анан чалсабыз, анан чалам деп айтып коем, көрсө ал сөздү мындай серьезный отуруп күтөт экенде коем, но чалам деп эле. Мен күтөм, мен ошол адамдардын катарына кирет экенмин. Болду анда эмкиде айме чалсабыз дегенде значит. Нет, мен уже көнүп калдым уже. Азыр көндүм. Менинчи кайсы сапатын жакпайт сизге? Эми болот да ушундай. Чото. Жакпаган сапатыңбы? Жакпаган сапатың адам таарынганда же бир нерсе болгондо, мындай нерсеге таарындым же бирдеке деп болот го. Сен ошентпей эмне 0-2 айтып экениң жакпайт. Эң баарынан дагы жаман ошол да, мындай же таарынганын билбейсиң, же эмне болуп атканын билбейсиң, просто 0-2 айт. Мага лучше ачык айткан жакшыраак да, чам эме кылгандан көрө айтпай, тултуп, унчукпай койгон еще көбүрөөк жейт, ойлондурат, ойго салат. Бирок туура айттыңыз, ал нерсе мага да жакпайт, эгер башка адам мага ушундай мамиле кылып атсачы. Бирок өзүм андай кылат экенин байкап турмун да. Вау! Менен сыймыктанган эң чоң учуруңуз кайсыл? Сен мененби? Мен ошо жана сени көтөрүп чалып апам айтып койгон ошондой сыймыктанган. Окуя мындай болот, кичинекей кезде окуп атканда, кичинекей кезибизде мени борьба кылып көтөрүп чабабы, мен бутум менен дивандын кырына мощный саным менен еще, сан болсо керек о. Саным менен көтөрүп чабып, бутун оорутуп алып, тиякта апамдар отурат, кайра ыйлаба деп. Ошондо айтпай койгонуна аябай сыймыктанган. Ошолбу? Коңузчу? Ошолбу дейт да, аны айтсаң билесиң, жашап атсам мен медет отурбайт болдум. Да, ваша очередь. Ортодон алайынчы. Эгер дүйнөдө баары мага каршы болсо, сен менин жанымда каласың. Эгерде азыр могу дасторкондо сахар тургандачы, сахар кара десеңиз кара дейт элем. Болду. Ошондон дальше кеттик. Мен үчүн кандай курбандыкка баргансыз? Балалык кезибизде же бара алат элеңиз? Курбандык деген сен үчүнбү? Андай сөз табыша элек го дейм пока. Может, и не стоит, да? Нерсеге даярмын? Любой. Бир ситуация болгон, бирок
мектеп кезде, мектептин өйүндө атканда бир аябай жесткий ситуация болгон. Ошондо мен байке мени, наверное, өлтүрүп койсо керек дедим эле. Эми коркосуң да, бирок андай болгон эмес. Ошондо мен ушундай разы болдуң беле? ушундай болгом. Жаман. Сен үчүн мен канчалык ишенимдүү адаммын? Ишенбейм да кой. Сиз үчүнбү? Мен үчүнбү? Сизби? 100%-тенби? Кандай кылып айтайын сизге ыңгайлуураак? Да, 100%-тен. Эми мисалы мындай болот да. Бар жок ушундай мындай болот да дегенди башталат өзү. Эми жашоодо непредвиденный ситуациялар болот. Мисалы вы там вот пообещали, но не успели, не знаю, там кокус, руку сломали, ногу сломали, ну всякое же бывает. А это же не означает, мен сизге ишенбейм деген ситуация эмес да. Просто эмесин караш керек, э? Ал уже ситуацияга карай. Бирок мен сизге ишенем, эгерде сиз мен мону кылып берем, таап берем, мен мону чечип берем десеңиз, пожалуйста. А так мен сизге ишенем. Түшүндүм. Кеттиң вопрос. Кичинекей кезибизде ким көбүрөөк таяк жечү? Мен таяк жечүмүн. Таяк. Анткени мен эң кичүүсүмүн. Мен ортончусумун, ошон үчүн. Ортончулар. Адам катарында. Бирок кызыктуу факт, сиз мени бирде урган эмессиз. Кантип турмак эле? Эми болот го эми. Мени телефонуңда кандай ат менен сактагансың? Сразу даямын ба? Азыр тоолайм. Сразу жазып салба? Жок. Биякта еще красавчик сүрөтү турат. А бир жерде толук сүрөтү көрсөтүлбөй туруп, бул жерде топор менен турат. Это так. На всякий. Мени кантип сохранить эткенсиз? Сенин номериң жок экен да. Жок, сен мемиде эле эстирде чыгасың сен деле. Даже сүрөтүң жокпу, э? Мен убактым жок сүрөт болгон чын айтайын. Давай. Жок. Менин кайсы сапатымды эң көп баалайсыз? Сен баалаган сапатыңды Ушуна, кстати, көптөн бери кызык эле. эң баарынан баалаган сапатым сен бир нерсени айтса, эч кимге айтпай, ичиңде сактаганды билесиң, мага ошол сапатым көп. Спасибо. То есть я умею хранить секреты? Ошондой ортомда ичиңде нерсени айтпайсың да, секретти жакшы кармайсың. Майойда секрет жок негизичи. Көбүнчө ошо апама айтпа деген сөздөр да. Канчада келгенин айтпа, бакырганын айтпа. Анткени мен студент болуп жүргөн кезде сен кичинекей болчуктун деп нерсени эме кылып алдың, анан Нет, билип калдым. Кечинде келмей, эки жак бармай, айбуй деген нерселерди ушу күнгө чейин айтпай келесиң. Ошо менен сыймыкталам. Дагы мен сени жакшы көрөм, мен сен полный, сен жаман иш эме кылсаң деле жакшы көрөм да кой. Нервиме тизең деле жакшы көрөм. Мен бала кезиңдеги эң эсте калган учуруң кайсы? Жакшы же жаман? Эме болгон. Мен анда кичинекей болчумун, биз экөөбүз сиздин окууңуздан кайтып аткан болчук. Же сиз мени мектептен алып келдиңиз беле, ошо эсимде жок, бирок мектептен кайтып атканыңыз эсимде да. И я тогда маленькая была. Сиз кетип атасыз, анан сумкаңыздан печенье бар болчу. Вы только достали, там вроде 2 штучки что ли было. Анан кийин мынтип мени карадыңыз, ма жейсиң деп мага бергенсиз да. А мен сизден сураган эмесмин. Я такая, вау, он мне это дал, депчи. Ну, вроде это... Это такая мелочь, бирок анда эме учур болчу да, у вас такой подростковый возраст был. И сиз менен, короче, сүйлөшпөй калдыңыз эле да. Я вам неинтересно было. На ошондо печенье деп сүйлөсүң. Эгер печеньеди деле эмес, просто мындай мага көңүл бурду. Скорее всего. Ай. Иля. Да нет, я не плачу. Что-то көзүм суып кетти. Ну и у меня последний вопрос. Менин кайсы сырымды сиз гана билесиз?
Жок, мен бир сырымды сиз эле билесиз. Но вы не помните? Это и к лучшему. Дагы суроолор барбы? Бергилечи. Менин туулган күнүм качан? Сен туулган күнүң бүгүн. Мен белегим бар болчу, бирок Нет, мен муну эмнеге сурадым? Байке даталарга жакшы эмес да. Өткөндө кызым больницага алып барганда аммайын алып барып, кызыңыз канча жашта десе, жана жерде азыр дейсиң да, чалган. Көбүсүн болот. А так башка суроолорум жок, бирок мне было интересно, көп нерсени өзүм жөнүндө билдим. Я люблю вас. Мен кайсы сырымды сен гана билесиң? Мен сырыңызды мен де билем. Бүт айтчу кеш келди дейдим ушул жерден. 10 жыл болгондон кийин. Балаңыз деп тур. Мне. Эми сиз мага по секрету бир-эки нерсени айтып берип койгоңуз. Но ал убакта сиз анда либо школьник, же биринчи, экинчи курс болчуңуз да. Эмне болчу эле? Это сиз ошол мынакей мен үйгө келдим деп кайра айнектен чыгып кетип калганыңыз. Же болбосо мына үйгө келдим жаттым дейсиз, ошол эле анан кийин кайра апам жаткандан кийин унчукпай деп туруп акырын эшикти ачып ошо кетип калгандарыңыз. Ошолорду эле мен билемин. Анан кийин могул жериңизде катуу шрам бар го? Аябай глубокийчи. Ошону деле биринчи убакыт мен деле билип жүргөм, кийин анан кийин что-то как-то сыртка чыгып кетти да. Ачыккан эмеспи? Ошол сырыңызды маякта колумда аябай чоң шрам бар. Аябай эле глубокийчи монундай. Айнектик эле. Ошо айнектики, терезеники кыскасы. Ошол сырыңызды. Мындай подробно айтпай ачтын кажети жок. Ошол каяктан экенин мен билем. Кандай суроолор бар? У меня такой вопрос, раз такой ушундай эме болуп калды. Мындай учур болду эле, что мен сизге бир кандай совет, сунуш бергенмин. И ошондо, бул кыздын оказывается мындай мээси бар экен, туура сүйлөп турбайбы, нет деген болду эле. Анан кийин Мен сыймыктанам Аймер. Мен азыр көзүмчө мактап эле коеюн. Мен Аймермен аябай сыймыктанам. Аймен аябай күчтүү. айнекти ачып качып, пожалуйста. Мен азыр мактасайым карындашым отуруп мактап атат дегендей болуп калат. Бирок эмени айтайынбы? Сиз мага ошондо между делом бир сонун эме совет бергенсиз. Это эме болчу. Мен анда мектепте окуйт элемин, сиз ошону айткансыз да. Мери, сен мынакей бүрсө эртең бүрсүнүн күйөөгө тийсең, тийгенде күйөөңө эч качан деп туруп мондай 2-3 нерсени айткансыз. Ошол нерсе уже канча 8-9 жыл болду, ошол нерсе дагы эле могул жеримде бар. И ошол нерсе сиз айткан. Айтпай элесизби? Ошол советтериңизди мен дагы эле колдонуп келем да. Мен байкем ушундай айткан. Демек ошол нерсе эркекке жакпайт экен. Ошол нерсеңизди мен аябай баалаймын да. Ошол советтериңиз негедир мондай өтүп кеткен эмес да. Кечүүнү сөзүм айтса да эме бул жерде бирибизди мактабай экенмин да. Так мындай болбосо анан жизнь эмне отуруп келип. Просто мындай башында мен келинчегим мен үйлөнгөндө күйөөгө тейлек болчумун да сен. Анан орус мектепте окуп, андай ошо намаз жолуна деле келе элек болчумун. Атамдын эркек кызы болуп орусча сүйлөп мен аны каалайм, муну каалайм деп жүргөн кезинде сезим көрүп турат да, билип турат. Күйөөгө тийгениңден кийин кадимкидей прям өзгөрүлгөнүн жеңгече мактап айтты да. Анда мына учуп жүргөн кызды бир алып мына жерге түшүрдү да. Ошондой эле болду да. Молодец, көз тийбесин. Ошо жаман жаң барбы? Жаман жаң. Авто мактай өп кеткен. Көрүүчүлөр дагы булар экөөсүн мактап кеткенди. Мени менен бала кезиңиздеги эң эсте калган учур кайсыл? Жакшы же жаман?
Эсимде калган жамандан баштайын. Жаманым ошол жана сени көтөрүп чапканда эле мен аябай жүрөгүм азыркыга чейин ооруп кетип, просто ал кезде Аймердин кандай учканын эч ким көргөн эмес. Биринчиден анан чыгачтын үстүнө кандай түшкөнүмдү да эч ким көргөн эмес. Ошон үчүн мага аябай өзүмдү жеп мен аябай эме болгом. Ошондон кийин мен мындай карындашыңа бир жери ооруйт десе, сенин да бир жериң ооруйт десе, мен ошол сөзгө ошондой ишендим да, короче. Бирок анда катты. Жакшы көргөн эсимде калганын сен күйгө тийип атканда деп. Не знаю, үйдө бошоттуң да. Мага чектепчү деле эмес. Эмне? Анда жакшы. Күндө үйгө келгениңде ар бир белек көтөрүп келгениң. Күндө бирдеке эме болсо, могу мен дагы жаңы эле кирип келдим, ошону дагы Аймер сестренкам берди. Ал менен кошуп мен шампунь бердим. Жакшы качество, конечно. Эми бардыгы ошол качестволор бар Аймери. Көз тийбесин. Молодец. Сен менен сыймыктанам. Кандай? Ошого да эми Алины тааныштырып атканым эле бир эме болсоң керек деп ойлойм да мен. Мен анткени ошондо эле бир нерв болгом. Атак андан башка нерв болгом эмес. Күйгө тийип аткандабы? Турмушка чыгып атканда анткени мен Аймердин каждый шагын контролдоп турчумун да. Канчада барат, канчада келет, канчада чыгат сабактан, киммен сүйлөшөт, эмне кылып сүйлөшөт. Анан ошо мектебинде да менден кичүү инелер бар, ошолорго айтып койгом, карап турууга, тияк ким жүрөт, жанында ким тийишип атат. Айтайын дегеним, постоянно мен контролюмдө болчу, анан бир күн эле жеңең чалып эле улам үйгө келсең батпаттан дейт. Анда үйгө барсам, эми бүт үйгө келген кеткендин баарын машинасын таанысың да. Совсем эле чужой бир машина турат да, бул ким машинасы болуп кеткен. Түшүп барып, бул ойго деле келген эмес. Кирсем бир бала отурат, төрдө жанында атам отурат. Анан мэрине карайм, мэри жок, чокта. Мен мындай кылып кеткен. Мэри жок, чокта. Макулан келип отуруп эле чай ичип. Атам айтып калды, анан тааныш бол ушундай. Дегенде жана жерде эме болот экенсиң. Эми атам турса мен эмне деп сүйлөмөк элем, унчукпай эле болду. Эшиктен таанышабыз. Деп чыктыңыз. Эшиктен таанышабыз. Деп өзүмдү читтен тамак да өтпөй калды, короче, анан баары кеткенден кийин башталды анан концерт. Эмнеге бул кичинекей кыз да жаңы эле мектепти бүтүрүп эле ай уй деп туруп анан атам комнатага чакырып, Ошону кызды сураган жерге бер, эртең бирдеке болуп калса, байкем айткан деп. Байкем бербей койгон, уруксат бербей койгон деп, короче, мен күнөөлүү болуп каласың деген да. Ошон үчүн бактысына келгенде бербей кой деп ошондо сиз эме кылдыңыз беле? Зачем сага проблема? Эртең берип кутулду да. Бизде эми бир ситуация болгон. Апам сиздин бир нерсе калп айтканыңызга кармоо алган. Менден апам пытать этип аткан. Сен билесиң. Айт деп. Айт. Бол нормальный болбосо мен азыр атаңа айтамын. Бол сен тынч эле мага айт дегенде тилим учунда турган. Айтпай койгонсуңбу? Эмне болгонун, каякта болгонун, сиз анда Бишкекте эмес болчуңуз. Ал нерсени Бишкекте эмес, кыскасы байкемчи, бирок эч ким билбейт Бишкекте эмес экен. Аны мен да билемин. Айт, эмне болуп атат деген ошону мен да айтып берейин деп бирок унчуккан эмесмин да. Ошо да көрдүң, ошон үчүн айтып атпайм, мен сени эң эме сыйлаган качествоң ушул. Эчтеке деп айтпайсың. Бирок сиз мени бир дагы уруп, анан эме мындай урушкандамда голос повышать эткен болгон эмес да. Көз тийбесин болбой эле койсун, эми любой эле балдарга каалайт элем, карындаштына урушуп, кол көтөргөн бул эң туура эмес. Андан көрүп Эси мен эркек болсомчу. Анда таякчы эмесмин. Таякчы эмесмин. Ай, окей.
Анда эмес, урматтуу көрүүчүлөр, бардыңыздарды 19 март нелегал деген сон тасмадан күтөбүз. Кино аябай эң Мыкты деңгээлде чыкты деп на ойлойбуз. высшем уровне тартылган. Актерский состав полностью буюрса жакшы болот деген чыдамсыздык менен күтүп атабыз.